Өзүн «Кыргыздын деми» атаган ырчы Гүлзат Мамытбек туулган күнүн быйыл өзгөчө өткөргөнүн, тагыраагы биринчи ирет башка мамлекетте тоскондугун айтат. «Быйылкы туулган күнүмдү аябай сонун өткөрдүм. Буга чейин мындай дүңгүрөтүп сырт жакта болгондо дагы Орусиянын борбору Москва шаарында өткөргөн эмес элем. Өздүк майрамында Египетке бекер жолдомо алдым. Жолдомонун ичинде билети, мейманканасы, тамак ашы бүт камтылган. Андан сырткары Москвадагы мигрант бир туугандарым, спортчу байкелерим, таксист инилерим келип куттуктап кетишти. Мындан ары дагы сонун болот деген ишеничтемин», — дейт ал кубана. Маалымат булагы: Барс Медиа Чекит kg. Казакстанда коронавируска чалдыккандардын саны 30га жакындады. Акыркы маалыматтар боюнча, Казакстанда коронавирус жуккандардын саны 27ге жетти. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри Элжан Биртанов билдирди. Анын айтымында, бүгүн, 17-мартта, Нур Султанда 14 бейтаптан коронавирус жукканы ырасталган. Бул бейтаптар карантинге алынып, текшерүү учурунда алардан коронавирус табылды. 14 бейтап кимдер менен алакада болгону ырасталды. Учурда аларды да карантинге алуу жана коомдон бөлүп кармоо иштери аткарылууда, деди Биртанов. Министр андан сырткары абал өкмөттүн көзөмөлүндө экенин кошумчалады. Ал андан сырткары 27 учурдун ичинен Алматыда 11, Нур Султан шаарында 16 учур катталганын белгиледи. Маалымат булагы: Барометр Чекит kg.